Ошол силер сактап калган теплоходдо жүзү каралык менен жаш кыздын башын тегеретип, анан аны энелик мээримден ажыраткан шүмшүк жигит бар экен. Кыйынчылыкка туруштук бере албаган, адамдык намысын күнүмдүк жыргалга алмаштырган кем акыл, арсыз кыз бар экен. Ошол теплоходдо досуна көз сүйкөп, анан сүттөй аялына асылып, чүкөдөй балдары менен шаарга кууп салган шүмшүктөр бар экен. Анан аялдарды көргөндө шилекейин чубурткан кашка баш администратор бар экен. Силер ошолор үчүн өмүрүңөрдү зарпка учуратып, жүзү кара адамдар тукумдап, дүнүйөнү мындан ары булгай беришине шарт түзүп бергенсиңер. Уккун, сен кимсиң? Кандай кишисиң? Аныңды билбейм, билгим да келбейт. А бирок сага айтарым бар. Жок дегенде бир тирүү жанга ичимдеги күйөтүмдү айтышым керек го. Эмне үчүн макулдашып алгансың, баарыңар мени айыптайсыңар? Эмне үчүн андан кете албай имерчиктеп калганымды сурабайсыңар? Өгүнү аялы чүй көтөрүп мени чогулушка салышты. Бирөөнүн үй бүлөсүн бузду. Акчасы менен машинасына кызыктың дешти. А бирок мен анын эч нерсесине кызыккан жерим жок. Бардык айыбым, болгон айыбым корком. Жалгыз калгандан корком. Бала күнүмдөн бери коркконум жалгыздык. Кичине чагымда баркыттан аяк урчагым бар болчу. Ошол сууга агып кеткенде кадимкидей ооруп калгам. Атамды да билбейм. Апам өлөнөр заман согушка кетип курман болуптур. Андан кийин эч кимди сүйгөн да жок. Эч кимге турмушка чыккан да жокмун дейт. Апам кургак учук менен ооругандан тартып, биздикине эч ким каттабай калды. Мына ошондон кийин жакыны жок жалгыздык уяттанды. Өлүмдөн да каты экенин түшүндүм. Кийинчерээк башыма иш түшүп, тигил мени түрмөдөн куткарганда өзүмдү чын эле бактылуудай сездим. Мен аны каран тутуп, анын күчтүү колдорун эркелеп, ал үчүн баардык кыйынчылыкка чыдоого бел байладым. Ошол учурумда бүт аламдагы көгөргөн көктөй туп-тунук болуп ажайып сезилип жатты. Көчөдө кезиккен адамдын баарысы мага өтө сүйкүмдүү учурап, айланадагы дүйнө мага жылмайып тургандай болду. Ал турма кашка баш администраторда көзүм аянычтуу вечерадай көрүнчү. Мен өзүмдү бакыттын канаттарына жайып, тунук асманда тургандай, калгып жүргөндөй сездим. Ал эч качан мага үйлөнбөсүн билсем да, эч качан үй бүлөсүн таштабасын билсем да кейиген жокмун. Анткени өзүм да балалуу болгону калгам. Ошентип жүргөнүмдө ал өзүнүн жүзү каралык кылганын айтып берди. Жер астын үстүн болуп бүт дүйнө мага суук көрүнө баштады. Чок басып күйбөй, жылаңач калып уя албай жүргөнүмдү ошондо билдим. Күйөтүмө чыдабай врачка барып, жүрөгүмдүн астында жашай баштаган наристени өлтүрттүм. Жалгыз калдым. Баарынан көңүлүм сууду. Андан кийин эмне болгонун билбейм. Билгим да келбейт. Күйөтүмдү унутуш үчүн көрүнгөн бирөө менен кете бергим келди.
Balkim içkiç. Balkim жүрgüç. Balkim uğru bolup ketet belem. Özümde özüm aldam gelgen çok. Bari Ural ertebi. Geçpi. Menden ketet. Anan apam ölüt. Anan menin karar görürüm çok. Ce balam çok. Japadan жалғыз kala verem. Sözümді ұғып бергенге рахмат. Эми кете берсең болот.